Негизи эле бул проекттер команданын жыйынтыгы десек болот, команданын жеңиши десек болот. Өзүңүздөр көрүп келген 60 батирлүү аялуу катмарга салынган соц шаарча болду. Соц шаарчадан баштайлы. Соц шаарча 1,5 гектар жерде жайгашкан. Тактап айтканда 1 гектар 49 сотикте жайгашкан. 60 батирлүү, 60 батирде болсо 15 үйгө жайгаштырдык. 15 үй дегеним ар бир үйдө 4 квартирадан болот. Ар бир квартирада 3 бөлмө болот. Анан кийин ошол бөлмөнүн ичин өзүңүздөр көрдүңүздөр, эмерегине чейин алып бердик. Муздаткычы бар, кир жуугучу бар, жата турган койкалары бар, дивандары бар. Жада калса ошо төшөнчөсүнө чейин алып бергенге үлгүрдүк да. Эми ошол семьяны тандоо кандай жүрдү? Ар бир үй бүлөнү ошол Кувейттик Ас-Сафа фондусу тарабынан коюлган талаптар менен кылдык. Бизге жомоктогудай эле ылдат, айтып жеткизе албайбыз. Бир аз сүрдөп даятырбыз. Балдар 2 күн ыйлашты тамдыккандан кийин бияка келгиче шашып. Биз өтө оор акыбалдагы үй бүлө болчубуз. Мэрия тарабынан бизге үй бөлүп берди. Андан тышкары дагы биздин кредиттерибиз бар болчу, көп суммадагы аны жаап берди. Кудай насип этип тандоо болуп 5 балам менен ушул үйдө отуруп калдык. Балдарым ар бир жерде, чоң энем колунда, ар бир школдо окучу, ар биринин колунда. Азыр чогуу үйдө отуруп калдык, бир жерде окуп, ушул жерде жашай турган болуп калдык. Канча убакыт күткөнбүз, өз күчүбүз менен ала алган эмеспиз, жеткен эмеспиз. Мен муктаж болуп турсам да, менден да муктаждар алса экен деп ниет кылам, бирок ошолордун арасында биз да келип калдык. Биринчи кезекте жесир аялдар ажырашкан, башкача айтканда көрөр багары жок жетим балдар менен балдары көп семьялар деген требования болду. Ага карабастан ушундай ар жактан ар кандай булактардан угуп бизге 300гө жакын үй бүлө келди. Биз ошолордун баардыгын комиссия аркылуу бир сире электен өткөрүп, эң акыркы электе араб туугандарга биз 81-82 үй бүлөнүн тизмесин бердик. Дагы бир жакшы жагдай, ошол ачык айкындыкты бул кишилер баалап, Талаш шаарына дагы бир объект салып бере турган болду. Бир бала бакча же болбосо бир мектеп салып беребиз деп ачылыш аземинде өздөрүнүн убадасын берип кетти.